Мырзалы Күреңкеев атындагы музыкалык окуу жайына быйыл туура 80 жылдын жүзү болду. Бул жерде билим алган окуучулар улуттук музыкадан тарта дүйнөлүк классикалык музыканын сырларын үйрөнүшөт. Окуу жайда жалпысынан тогуз бөлүмдө 300дөн ашуун студенттер билим алат. Сүзүп жүргөн бир ак куу балбай. Көп издедим, өзгөчөм, көп издедим. Мураталы Күреңкеев атындагы музыкалык окуу жайдын директору, профессор Тентимиш Мураталиев бул жерде жалаң гана музыканы сүйгөн фанаттар эмгектенишээрин баса белгиледи. Эми мисалы, ушул биздин окуу жайды бүтүргөн, мисалы, ошо Давлес Молдобасанов, жерден Токтоналы Сейталиев, Самара Токтакунова, бу жерден эми Артык Мырзабаев, ушул окуу жайды бүтүрүп эле өзүнчө Советтер Союзунун эл артисти болгон Артык Мырзабаев. Эми ушинтип айтып отурса, бир тойлу убакыт алышы мүмкүн. Биз ошолор менен кыргыз эли сыймыктана турган, кыргыз эли айта жүргөн, кыргыз элин кыйра жерге тааныткан инсандар ушул окуу жайды бүтүргөн да. Зарылбү Ыстанбек кызы — окуу жайдын бүтүрүүчүсү. Бүгүн ал курсташтары менен биргеликте 4 жыл ичинде үйрөнгөн билиминин негизинде отчеттук концертин тартуулашууда. Мен бул жерде окуу жайга окуганыма 4 жыл болду, быйыл бүтүрүүчүмүн. Бүгүн мына отчетный концерт болду, баардык эстрадный вокалдын төртүнчү курстарынын отчетный концерти болду. Бул жака келип мен пианинодо ойногонду үйрөтөт бул жерде, үнүмдү койдум. Бул окуу жайда көп жылдык тажрыйбасы бар жана жаңы жаш кадрлардан топтолгон 80ге чукул мугалимдер эмгектенишет. Алардын бири — кыргыз эл аспаптары бөлүмүндө сабак берген мугалим Мурат Касеев. Издесем, канткенин тааныбай койдум. Ордуңа. Бул эми биздин азыр бул окуу жайыбызга көптөгөн таланттуу окуучулар келет негизинен. Биз кабыл алууда дагы ошол окуучулардын өзүлөрүнүн талантына, мүмкүнчүлүгүнө өзгөчө, мына мисалы үчүн, биздин элдик ырдоо боюнча классыбыз ачылган бир 5 жылча болуп калды. Ошол табиятынан үндүү балдарды алууга аракет жасайбыз да. Мураталы Күреңкеев атындагы музыкалык окуу жайы Кыргыз Республикасынын Элдик кеңеш комитетинин токтому менен 1939-жылы Борбор шаарда музыкалык балет окуу жайы болуп уюштурулган. 1940-жылы 1-сентябрдан баштап толук кандуу иштеп, окуучуларды кабыл алууга киришип, ошол күндөн бүгүнкү күнгө чейин үзгүлтүксүз иш алып барышууда. Мира Абдылдаева, Инсан Бакиров, Нью ТВ.